Салам, достор, кандайсыздар? Жаңы сайтка кирип жатам. Бул сайт эч кандай бонус бербейт, өзүбүз 12 доллар салып алдык. Мынакей, акча салынган турат. Акча салыш үчүн мынакей, бул жерди басабыз. Анан бул жерди басып, ушул адреске акча которуп алабыз. Акча бир 3 мүнөттүн ичинде келип түшөт. Акча түшкөндөн кийин бул жериңиздерге пайда болот. Биз VIP 1 тарифин алып атабыз. Азыр задание аткарабыз. Беш задание аткарат экенбиз, 0,30дан төлөйт. Бир, эки, үч, төрт, беш. Беш задание аткарып алдык. Эми ушуну чыгарып көрөбүз. Мына, достор, бул жерге 1,5 доллар деп жаздык, бул жерге TRC20нын адресин койдук, бул жерге пароль жаздык. Эми confirm ду басабыз. Мына, успешно кетти, акча азыр түшөт. Ошондо 12 доллар салып, күнүнө 1,5 доллардан иштеткенбиз. Астан төлөйт экен, достор. Астан төлөгөн сайттар көпкө иштейт. Мынакей, 1,5 доллар чыгарганбыз 15тен 39 мүнөт өткөндө. Мына, достор, 1,5 доллар, 133 сом 15тен 40 мүнөт өткөндө биздин балансыбызга келип түштү. Акча бат эле түштү. Азыр айтып кеткендей, астан төлөгөн сайттар көпкө иштейт. Мисалы үчүн, 12 доллар салып, 1,5 доллардан иштейт экенбиз бул сайтта. VIP 1де, VIP 2де 50 доллар салсак, күнүнө 6,5 доллардан иштейт экенбиз. VIP 3тө 180 доллар салсак, күнүнө 25 доллардан иштейт экенбиз. VIP 4тө 500 доллар салсак, күнүнө 72 доллардан иштейт экенбиз. VIP 5те 1500 доллар салсак, күнүнө 230 доллардан иштейт экенбиз. Калган VIP тер менен да ылдыйга түшүп, таанышып чыксаңыздар болот. VIP 10го чейин бар экен. Биз эң кичинекей гана тарифин сатып алдык. 12 доллар салып, 1,5 доллар чыгарып алдык, бир мүнөттүн ичинде түштү. Анан, албетте, кошумча реферал каттап иштесеңиздер болот. Бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылка ңыздарды аласыздар. Ушул ссылка аркылуу реферал каттасаңыздар, сиздерге үч линиядан акча түшүп турат: биринчи линиядан 10, экинчи линиядан 3, үчүнчү линиядан 2% түшүп турат. Ушундай сайт экен, достор. Биз 12 доллар салып, 1,5 долларды бүгүн эле чыгарып алдык. Астан төлөйт экен, көпкө иштейт, кудай буюрса. Бирок ошентсе дагы бир риск бар, достор. Риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар. Ашыкча акчаңыздар болсо гана иштеп көрсөңүздөр болот. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.